Жыл басынан бери облысымыздын 320 элди мекенинин 126 газбен жабдыкталган болсо, азыркы таңда бизде 140 элди мекенге көгүлдүр отун келип отур. Агымдагы жыл жоспар боюнча биз 16 элди мекенди газбен жабдыктоо жоспарладык. Бүгүнкү күндүн өзүндө 14 элди мекен көгүлдүр отунга кол жеткизип отур. Жылдын аягына дейин тагы да 2 элди мекенди газбен жабдыктайтын болабыз.